Ассалому алейкум. Мына азыр бейтапканадан чыктык. Мен азыр карап көрсөм, медициналык китебим. Быйыл ушул бейтапканага бизди бекитип, ушул жерде дарыланганыма туп туура 30 жыл болот экен. Мына силерге 30 жыл ушу бейтапканада. Мен 30га чыктым. Кудайга шүкүр, ооруп калганда ден соолукту бекемдеп беришет, мамилелери жакшы. Дарыгерлердин да, медициналык айымдардын да, пол жууган санитарлардын да. Айтмакчы, ким билбесе, бүгүн билип койгула, бүгүн баарын куттуктап атам. Биякта медициналык айымдардын бүгүнкү күнү экен, медсестралардын күнү. Баарыңарды куттуктайм. Алла Таала ниет максаттарыңа жеткизсин, эң бактылуу пенделерден болгула, жамандыкты көрбөгүлө, дайыма жакшылыктар силерди коштоп жүрсүн деп баарыңарды куттуктайм.